Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катташуучулары жана көрөрмандар, амансыздарбы? Сиздер менен мен, Талай Абдыкадыров. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүнкү чыгарылышта Матиз жана Тико үлгүдөгү унааларын чыгарып, сиздерге кеңири маалымат беребиз. Менден сиздерге өтө чоң жаңылык. Redmi 8 телефон ойнотуп жатабыз. 10 000 подписчик болгондо дал ушул телефонду жеңүүчүгө ыйгарабыз. Ал үчүн биздин каналга подписаться кызыл кнопкасын басып, катталып жана класс бассаңыздар эле болду. Биз 10 000 подписчик болгондо дал ушул жеңүүчүнү тандап алабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Матиз унааларынан баштайбыз. Алдымда турган Матиз унаасы күмүш түстүү, 04346 номеринде экен. Азыр баасын толук сурап, сиздерге маалымат беребиз. 2006 жылы чыгарылган, 08, 5-6 литр расход, коробка механика. 0555 00 72 72 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалдарын дагы көрсөтүп берейин. Арткы абалы жакшы баары. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Унааңызды канча атасыз? 140 экен. 140. Каерде жүргөн унаа, ака? Ошто эле жүргөн. 150 000 пробеги бар экен. Сиденьялар да таза, баардыгы законный. Чалып сурасаңыздар болот. Гидравлика болду. Гидравлика кеми болобу, ака? Болот. Канчалык бересиз тоготор жерде? 125. 125ке бересиз, чалып сурап көрүңүздөр. Дагы бир Матиз 1, мокрый асфальт үстүндө, 9341 номеринде экен. Сырткы абалы орточо, өзүңүздөр көрдүңүздөр. 2001 жылы чыгарылган, 08, 5-6 литр расход, коробка механика. 0773 80 05 73 номерлерине чалып, баарлашып сурасаңыздар болот. Азыр арткы абалдарын дагы көрөйлү. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Унааңызды канча атасыз? 115 деп атам. 115. Матиз 1, а бул, а? Матиз 1. Матиз 1, 115. Кем болобу? Кем болот. Канчага кылып бересиз? Болушу 100. Болушу 100. Чалып сурасаңыздар болот. Рахмат, ага. Кызыл түстөгү Матиз 3, российский номерде экен. Азыр баасын жана чыгарылган жылдарын сиздерге толук маалымат беребиз. 2007 жылы чыгарылган, объем 1, 9,7 литр расход, коробка механика. 0700 менен 61 94 94 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Баасын канча атасыздар, ака? Окончательно 220. 220. Кем болбойбу? Варианттар барбы? Варианттар жок. Варианттар жок. Ички абалын көрсөтүп берели. Подогрев бар. Ички абалы өтө жакшы. Запуск. Автозапусктан бери бар экен. 96 миң пробег. 96 000 экен, а пробег, а негизинен аз жүрүптүр. Чалып баарлашып сурап көрсөңүздөр болот. Матиз 2, 0 Ош номеринде экен, 02. 2001 жылы чыгарылган, 5-6 литр расход, коробка механика. 0372 85 54 44 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Азыр ички абалдарын дагы көрсөтүп берейин. Баасы 100 000 дейт, болушу. Жакса, чалып сурап көрөсүздөр. Пробеги 265 000 экен. Сиденьяларга чехолдор кадалган, баардыгы законный. Варианттар жок бекен? Вариант жок. Нак сурап атасыз. Дагы бир Матиз 2, мокрый асфальт үстүндө, 04401 номеринде экен. 2008 жылы чыгарылган, 08, 5-6 литр расход, коробка механика. 0772 85 54 44 номерлерине чалып, баарлашып сурасаңыздар болот. Баасы канча дедиңиз? 115. 115 000 сом сурап атыптыр, болушу дейт. Алдыңкы айнектерди көтөргүчтөрү бар экен, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Пробеги 97 000 экен. Сиденьялар дагы баардыгы законный, таза, эч кандай жерде айрылган жери жок. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Дагы бир жашыл түстөгү Матиз, Ош номеринде экен. 2003 жылы чыгарылган, 08 5 6 6 7 литр расход, коробка механика, автомат экен. 0378 26 67 95 номерлерине чалып турсак болот. Баасы канча атасыз, ака? 150. Кем болобу? Кем болобу? Вариантчы? Вариант коюп бересизби? Вариант коюп берет экен. Чалып сурасаңыздар болот. Эшик алдарын дагы көрсөтүп берейин. Өтө жакшы. А эки алдыңкы айнектерди түшүрүп, жапкычтары бар жогу бар экен. Пробег 100 000 экен почти. Чалып сурап көрсө да болот, баягы стеналар да таза, баардыгы закон. Коробка автомат. Күмүш түстүү Матиз 2, Ош номеринде экен. 2008 жылы чыгарылган, механика. 0777 02 27 53 номерлерине чалып баарлашсаңыздар болот. Сырткы абалы өтө жакшы. Арткы абалын дагы көрдүңүздөр. Ассалому алейкум, ака. Алейкум Кандай, жакшысызбы? Унааңызды канча деп атасыз? 170 деп. 170. Канча пробег, ака? Пробеги ана 174. 174. Канчага берип эдиңиз, ака? 45ке. Варианттар барбы? Жок, варианттары жок. Нак сурап атасыз. Тоотор жери 145 000 сом сурап атыптыр. Чалып баарлашып көрсөңүздөр болот. Арткы абалын дагы мына дагы көрбөй алгандар үчүн быча көрсөтүп кетейин. Ак түстөгү Матиз, 05 507 номеринде. Чыгарылган жылы 2009 экен. 08 0703 43 83 04 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Куртал тараптарын жана арканкы бүттү дагы көрсөтүп кетейин. Ассалому алейкум. Унааңызды канча турасыздар, акалар? 240. 240. Корея. Европа. Свежий перегон. Канча кем болобу? Сүйлөшөбүз. Пробеги канча экен, ака? 170. 170. Варианттар жокпу? Нак сурап атасыз. Нак сурап атыптыр. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер. Тико үлгүсүндөгү унаалар боюнча да маалымат беребиз. Алдында турган кызыл түстөгү Тико. Баасы 45 миң сом дейт. 40 миңге берем деп атат. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. 1996 жылы чыгарган, 5-6 литр расход, баасы 45 миң сом. 0770 18 17 00 номерлерине чалып баарлашып сурасаңыздар болот. Арткы абалдарын дагы көрсөтүп берейин. Бар жогу жакшы. Ичинен дагы байкасаңыздар болот. Кар жаап, үстүнө эме болгондуктан, сырткы абал анча көрүнбөйт. Ички салонун дагы байкасаңыздар болот, өтө жакшы. 40 миң. 40 миңге бересиз. Мен айткан номерлерге чалып баарлашсаңыздар болот. 40 миң сом. Жашыл түстөгү Тико, 04 номерде экен. 1998 жылы чыгарылган, номерлери 0551 23 05 77. Баасын канча деди? 125 деп атты. Кем болсо керек. Акыбалы өтө жакшы. Ички абалын дагы көрсөтүп берип коеюн. Эгер чалып көрөсүздөр да, жакшы. О, жаман таза. Стеналары бар, законный. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Дагы кызыл түстөгү Тико. 1996 жылы чыгарылган, 08 5-6 литр расход, коробка механика. 0770 17 83 22 номерлерине чалып баарлашсаңыздар болот. Каптал тараптардан дагы жана арткы абалдарын дагы азыр сиздер менен көрсөтүп, кеңири маалымат беребиз. Баасы канча болду? Ассалому алейкум, акелер, кандайсыздар? Унааңыздар канча сатасыздар? Канча? 100 000 сом. 100 000. Кем болобу? Варианттар Бар. барбы, обмендер? Наличка болсо 85ке беребиз. Нак 85ке берем деп атат, э? 85ке. Нак 85ке берем деди. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Дагы бир көк түстөгү Тико, 0518 номеринде экен. Чыгарылган жылы 1996, 08, 5-6 литр расход, коробка механика. 0999 60 93 40 номерлерине чалып, баарлашып сурап көрсөңүздөр болот. Баасын сурайлычы. Ассалому алейкум, акелер. Алейкум ассалам. Мындан канча деп атасыңар? 70 км бар, ака. 70 км бар. Пробеги канча экен? 216 000 экен, а? Пробеги. Кеми бар. Варианттар жокпу? Алмашуу жолдору унааларга. Ана менен сүйлөшүп көрүңүз, ака. Кимдер менен? Акелер мына жактабы ээси? Ээси мына жакта экен азыр. Алмашуу жолдору жана варианттар бар экен. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Дагы бир ак түстөгү Тико, 03 504 номеринде экен. 1996 жылы чыгарылган, 08, 5-6 литр расход, коробка механика. 0999 60 93 40 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалдарын дагы көрсөтүп берейин. Өтө жакшы. Ассалому алейкум, ака. Мынаңызды канча турасыз, мынаңызды? Келишим бар да. Келишим бар да. Баасы так айтылбайт. Айтылбайт. Коюң, ака, айтып кое бериңиз эми. Варианттар бар. 100 000. 100 000. Кем болот да? А? Кем болот да. Ооба, болот. Чалып сурап көрсөңүздөр болот.